жок мен көрдім, мына акча таратылып атат эмне себептен берилип атасыз мына акча берилип атат өзүңүздөр көрүп тургандай не максатта берип жатасыз бул акчаны айтсаңыз айтыңыз байке эмне сабактен берип атасыз ассалому алейкум кыргыз элим келечек жаштардыкы дейсиңер кары башыңар менен өзүңөр сатылып башында акча таратып элге жүрөсүңөр ошол акча таратып жүргөн эли эмнени алып келди ушул тополоңду алып келди жаштарга жаштардын келечегин бузуп атат силер аны бир ойлонуп койдуңарбы тарых алдында жооп бересиңер тарых анткени себеби силер креслону эңсеген депутаттардын аркасынан ээрчип жөнөп кеттиңер ушул күндө Ассаламу алейкум урматтуу мекендештер кайрадан эфирге чыгып кайрылууга туура келип атат кыргызстандагы абал действительно аябай курч болуп егер эгер биз ушинтип келише албай кызмат талашып екі тарап болып кырылышып елді кошуналар менен шаарды кайтарып бир стычка болчу болсо мына сырткы күчтөр кирет обдкб же аскери а эми сырткы күчтөр киргенде биз өзүбүздүн эгемендигибизге өзүбүз ээ бола албай калабыз себеби ал аскерлер бизди укпай калат ушуну кандай түшүнбөйсүңөр бул жерде бир саясий оюн болуп атат да мен ушуну түшін албай жатам Бұл садыр жапаровдун премьер министр болушуна каршы болгон топтун мақсатын түшүнбөй атам мен дагы өлкөнү криминал же болбосо ошол кайра эле Сорымбай жээнбековдун командасы башқарып алышын қалабайын ошол себептен айыптап отқандарды маға далил бергиле сөйіптен себептен ушинтип айтып отасыңар десем үм... элвира Иванның сөзін айтышты Біз жанағы 11 партия қол коюп отқанда камчыбек ташиев қол койбой кетип кетіп қалды. барып сооронбай жээнбеков менен келді эми логика менен ушул окуяны неме кылып берейин эгер камчыбек ташиев ошол он бир партиянын убадасына кол койгон болсо эмне өзгөрмөк дагы кол койбой койсо эмне өзгөрмөк себеби ал учурда революция болуп кетерин камчыбек ташиев дагы эч ким билген эмес экинчиден эгер камчыбек ташиев сооронбай жээнбековго акүйгө кирип сүйлөшүүгө кеткенін Әл, Эльвира Сурабалдыева айтып атса мен дали сурадым анда камчыбек ташиев депутат эмес эч ким эмес ал пропусктон заказ берип жетинчи этажга президентке киргенге ә, пропускнойдон кагаз алат депутатсыз запрос кылып ошону көрсөткүлө деген десем аны эч ким көрсөткөн жок значит бул дагы жөн эле ушак болуп калды да экинчиден садыр ә, жапаров ә, достукта депутаттарды чогултуп өзүн премьер министр шайлап атканда криминалдар коркутуп атты деп айтып атышат дагы омкске чыккан видеону көрсөтүп атат криминалы ким экен деп карасам адыл асанов деген кыргызстан партиясынан он жетинчи номерде талапкерлигин койгон алайлык биздин айылга жээн болгон макен асановдун иниси адыл асанов экен булар нурзаман курулуш компаниясына компаниясына мындай үлүшү бар жана өздөрү ә, швея бизнес менен дордойдо бизнес кылган жигиттер саясаттан нурбек алимбековго күйөө бала ал эми саясатка биринчи жолу ошол депутатка коюп киришти коюшту да ушул шайлоодо анан эгер адыл асанов криминал болсо анда мен алькапонемин бул жаш бизнес алек болгон жөнөкөй эле жигиттер ушуларды криминал деп көрсөтсөңөр анда билбейм адыл асановдун ошол сөзүн көрдүм азыр бул жерге беш миң адам кирип келет деп айтыптыр ушул ызы чууну чечпесе беш миң адам кирип келет деп ал жерде башкалар деле айтып атты мен садыр жапаровду же немени актагым келбейт мага далил бергиле садыр жапаров момундай деп мен садыр жапаровду ушундай шубайм что жалейть этип калат ошол немеге саясатка кирлигишкенинечи садыр жапаров атасынын алдында ант берген киши ушу элге каршы иштесем же акча алсам атасы айткан мен көрүнбөй жатып өкүрөм деп эгер садыр жапаров ушундай кылчу болсо мен кыргызстанга площадка чыгып туруп атасынын сүрөтүн кармап туруп эле садыр көтсүң деп эле айтам эркекче элечи эгер ушундай неме кылып душмандык қыла тұрған болса анан матраимов жээнбековдордун немесин аткарып атат тиги бу деди бүгүн пресс конференция бериптир журналисттер суроо берди садыр өзү инициатива кылган жок садыр нуркожоевич сизди ушундай ушундай байланышыңыз бар деп атат куранды кармап айта аласызбы деди эле садыр жапаров ойлонбой эле алып бару куранды барбы кураның деди берген журналист кураным жок деди болбосо жанында құран карматкыч мелил сасыбеков отурат эми атасына неме убадасын берген адам анан құран деп неме болған адам мындай болбогон эки айлық, же жарым айлық премьер министрлик үшін моундай немесін кылбаса керек куран менен ойнобосо керек Бұл біріншіден, екіншіден, чубак ажы садыр жапаровду колдогон мыктыбек абдылдаев дин алымдары мыктыбек да мыктыбек арыстанбек садыр жапаров жөнүндө жақсы пікірлерін айтып атат да егер мұның жаман немелері болса ошолорду деле койгула ел демек андан сыртқары садыр жапаров кээ бирөөлөр айтып зек түрмеден шығып, премьер министр болбош керек деп садыр жапаров болып болуп камалды эле эй ушу қырғыздың байлығын башкалар ташып кетип атат деп жалгыз садыр жапаров чыгып жүз миллион долларын албай ошол албаганына өч алыш үчүн кумтөр бийликти улам неме кылып атып бийлике акча берет да булар кумтөр саап турушат садырга кылмыш козготуп калп эле кылбаган кылмышын өлкөнү басып алганга аракет кылды деп бийликти басып алганга аракет кылды деп жалган жалаа менен камабады беле анан алардын потерпевший болгон эмилбек каптагаев чыгып кой садырда күнөөсү жок бошоткула эле бошоткула деп қанша қақшады ой садыр жапаров криминалдар менен байланышы болсо жанагы аны союп мойын муздап колдорун союп кан қанжалатқанда ошондо эле криминал менен тил табышкан болсо ошондо эле сойдурбай эле мен макулмун макулмун деп эле жалдырап жатып бербей беле экинчи маселе егер жээнбековдор менен сүйлөшүп алган болсо анда эмнеге жээнбековтор ушунча жылдан бери түрмөдө кармап отурушат чыгарбайт беле садыр жапаров менен тигине канат исаев менен сүйлөшүп алган ә, ошон үчүн канат исаев боштондукта жүрөт текебаев менен сүйлөшүп алган азыр текебаев боштондукта жүрөт текебаев азыр сооронбай жээнбековдун кызматтан кетип уже саясий өлүк болгонун пайдаланып өзү оюнга аралаша албай тилек токтогазиевти оюнчук кылып курал кылып саясатка аралаштырып атат эмне үчүн жанар акаевди премьерликке сунуштабайт эмне үчүн элдар абакировду сунуштабайт себеби тилек токтогазиевди ушул оюнда садага чаап туруп анан кийин чындап премьер министрликке сунуштаганда ушул элдар абакиров же жанар акаевди сунуштамак мен ачык айтайын тилек токтогазиевдин деңгээли тажрыйбасы жетпейт мен бұлар тилек токтогазиев менен темирлан султанбековдун қырғызша орысша қаталарын қанша жол алып чыгып фейсбукка неме кылдым тилек токтогазиев өлкөнүн премьер министри болсо мен биринчи очередьде каршы чыгам мен любой жерде мен жетекчим менден тупой болсо мен ага баш ийген эмесмин ошон үчүн тилек токтогазиев татыктуу эмес мен те башында таң калгам да ата мекен кайсы деңгээли үчүн эмне эмгеги үчүн тилек токтогазиевди тизмеге экинчи койду деп көрсө Бұл текебаев көптү билген киши да жанагы чоң жана башқа немелер сырт жақтан финансировать этилип проект болып, атайын ушул революцияны уюштуруп атканын билип бул реальный тизме эмес бул шайлоо баары жарабайт деп туруп ушундай немелерди тизмеге тизген экен да текебаевчи азыр момундай нааразычылык оюндарды кагылышып кетүү коркунучтарын ушул текебаев өмүрбек бабанов алмазбек атамбаевдер жасап жатат сыртта отуруп алыпчы тигил жакта мелис мырзакматов дагы элди мына мен башқарам деп ош жалал абад баткенди мына мен башкарам мен угушат деп өзүнчө ультиматым кылып жат урматтуу ескі саясатчылар эми болды да урматтуу өмүрбек токтогулович менен өмірбек чиркешович сиздин ишиңиз коррупцияга байланышканын жакшы билесиз сиз сіз каршы чыгып камалсаңыз мына мен өзүм коргойт қо элем ошол өмүрбек токтогулович сіз қызматыңыздан пара алғаныңыз үшін кеткенсіз, авторынокту тартып алғансыз қырғызстан банкын шарипа садовақасованы тартып алғансыз сіз премьер министр болып жүргенде бир да жөнөкөй адамдарды же башқа журналисттерді кабыл алган Сіздің Сіздің қолыңыз бош болсо телефонуңуздан рынок ценных сатып алып қайран неме отурган otur, мындай брокерский адамсыз да ошонуңуз менен эле алек болуңуздагы саясатқа саясатка мирлан жээнчороевди канат мидин уулун ә... мичу мырсылжан намазалиевдерди кое бериңиз да жаштар келсин сиздин командаңызда күчтүү жигиттер бар мына тынчтык алтымышов деген дагы сиздин командаңызга кошулуптур ошолорду түртүңүз саясатка эмнеге өзүңүз мен кайра келдим деп, деп неме кыласыз саясаттан канча жолу кетесиз эркексизби шымды достойно кийиңиз дей же бекбор борбиевге окшоп жыйырма жетинчи жолу коштошуу концертин бере бересизби кеткенден кейін до конца да мен елді ойлоп ел кыйналганынан қайра келдім дейсіз э элдин ойласаңыз сіз сиз россия өнүктүрүү фондунан канча миллион доллар алып элдин ырыскысын жебейт болчусуз кредитин алып өзіңізді бизнесиңизге алып ошол дыйкандар ошол акчаны алса эмгичекти бутуна туруп кетмек сіз максим бакиевдин жанында жүріп канча рейдерство кылдыңыз Тажикстанға бензин ташып ош бишкек жолын сіз талқалағансыз, давай оңдоп коюңуз ошол жерлерді. тетиги чек сілер силер жаппай тасыңар таджикстан менен бизнесиңер жүреттеп. деп кейін бизнес кылып отқан жээнбеков матраимовдордун кланы сілер жаппай тасыңар чек Болды болду саясаттан жапаров чықсын, эки айда өзін көрсөтсүн эки ай эки айда болбосо муну деле кууп чыгыш ватсапp иiнстagram фейсбуктардан элди чогултуп туруп эле шеш секунд айдап салабыз эки саат жетет экен көрсөчү жапаров өзүн көрсөтсүн ал биротоло отуруп алган жок да жыйырма жылга же беш жылга же эки да эки көп уақытқа бийликти кызматты өкмөттү коалиция түзөт коалиция түзүш үчүн парламентке өтүп келгиле мына силерде азыр кенен убакыт бар даярдангыла ошол жака азыр силер эмнеге ызы чуу кылып атасыңар билесиңерби шайлоодо деңгээлиңерди билип канча добуш алганыңарды көрүп туруп анан ошого карап ушундай жол менен бийликке барышыбыз керек деп ойлоп атасыңар да шайлоодо көрдүңөр да эл мекенчилди колдоп бүтүн кыргызстанды колдогонун көрдүңөр да ошого өзүңөрдүн весиңерди салыштырып анан ушул жолго барып атасыңар өлкөнү ызы чуу кимдин заказын аткарып атасыңар эмнеге ушул садыр жапаровго каршы болуп чыккандар чоң казатка каршы болбойсуңар эй канча далилдер чыкты интернетке чоң казат сырт жактан атайын кызматтардын акча алып Мақсат мамытканов эки жүз доллар аванс салып отқанын кейін ушул ызы революция өткөрүп башаламандык уюштурган гонорар канча экенин телефонго жазып берген видеолору чыкты го ишенбесеңер мен фейсбукта баракчама кирип көргүлө санжар калматайдын каналында турат ютубта ошолорду көріп, не үчүн барып чоң затты кыкынтпайсыңар булар бийликке отурганга татыксыз мына ош аэропортун западныйдын сексен жетилери алдык деп видео чыгып атат эмнеге ошолорду барып кууп чыкпайсыңар эмнеге садыр жапаров эл үчүн камалып кеткен туугандары өлсө дагы бара албаган атасы апасы баласынан айрылган адамга бир мүмкүнчүлүк бербейсиңер э ушунча адам колдоп атат эгер бул коррупция же башка кылмыш менен козголсо мен да актанганын акталганын колдобойт элем э бергиле эки ай эки ай мүмкүнчүлүк болбосо мен өзүм кууп чыгайын ушул садыр жапаровду өзүм тепкилейин же болбосо мага азыр байланышы жөнүндө немелерди бергиле анан кийин жалпы карапайым эл эмнеге мындай каршылык болуп аткандар силер эмнеге азыркы парламентти неме кылып атасыңар садыр жапаровго добуш бергендер биримдик мекеним кыргызстан кыргызстан партиясынын депутаттары дейсиңер эй ә, биримдик менен мекеним кыргызстан шестой созывда жок булар жаңы партия ал эми ошол партияга кандидат болуп кеткен депутаттар алар азыркы шестой созывтын токсон процентин түзөт эгер алар келбесе аларга кирбеген республика менен ата мекен келбесе кворумкл кворум болбойт кырк депутат да чыкпайт кандай ушуну түшүнбөйсүңөр алардын катышуусусу жок кворум түзүлбөйт дагы эч ким легитимдүү бийликти алып кала албайт алар по любому керек силер ушинтип интернеттен ұшылар доғыш берді тиги деп коркутуп атып келбей доверенность сіпер отады Құрматты сооронбай шарипович сіз азыр бейлігімді сақтап қалам мен азыр президентпін деп ойлобой эле қойыңыз азыр сіз президентпін деп қайра келсеңіз эл қайра көтеріліп шығады сіздің ұжы уже көрсе көрсө любой адам шығады арызыңызды жазып беріп қойыңыз, импичмент болсо кылмыш козголот азыр сіздің күнөөңүз шайлоуда қалыс пікіріңізді айтып немени шайлоны жаракка чыгартпаган үшін айдалып түштү анан могу ызы қылып, кылып талашып оппозицион типа оппозиционный командалар Ей, ата мекен бир бол силер кечээ коалицияда жүрдүңөр ғой, го оппозиция болуп каласыңар силер митингке заманда силер вообще бийликтин проектиси болчусуңар э митингке шайлоо жарака неме шайлоо жоққа шығарылсын деп чыктыңар шайлоо жокко чыгарылды дальше болду да эми да, неме шайлоого даярдангыла эмнеге эки айлык неме кызматтарды талашасыңар садыр жапаров айтат эч ким дайындалбайт мурункулар калат го болуп же болбосо замдар аткарсын деп атат бир уборщица алмашпайт деп атат э алмаштырса биз көрөбүз го сразу биз деле айтабыз э садыр эркексиңби сөзүңө тур депчи э садырга ишенбесеңер давай жанына ким али токтокуновду кошуп бергиле ошол эле тилек токтогазиевди кошуп бергиле бир кичине кыйшыйган бір нәрсе кылса ошолор айтып чыгаттыр бір кызматка қосып бергіле может али токтокунов пресс секретарь е али деле маған ұқсаған адам егер же ыдырыс сақтап келгіле келгиле принципиальный адамдар кичине эле кыйшык болсо шап эле айтып чыгат буларчы ошол жерден түз эфирге кирет эй садыр жапаров монтип атат деп туура мелис асбековго ишенбейсиңер мен айтып атам аны азыр жанында жүрөт депчи али токтокунов ыдырыс исаков тилек токтогазиев дагы кимге эркин рыскулбековду жанына қосып бергіле садыр жапаровтың ошолор бірдеме осы айтып шықсын. анан қолдаушылар колдоочулар сілер кичине еле сындап аткан могу эркин рыскулбековго окшогон тилек токтогазиев улан қорқытып жазып сөгініп жазып аларга неме кыла садыр жапаровдун адамдары деген сөз тийип атат силердин антип коркутуп атканыңарды садыр жапаров билбейт дагы анан жөн эле ага жаман сөз тийгизип атасыңар ойлоп атасыңар да биз ушу садыр жапаровду коргоп салым кошуп атасыңар деп каякта силер жаман көрсөтүп атасыңар эмнеге антип мындай салым медвежий услуга кыласыңар дейм да силер коркутуп а инстаграм фейсбуктан монтип голос менен коркутуп коюп сөгүнүп койгонуңар менен колуңардан бок да келбейт эркекче айтайынбы мына мені миллионы коркутту алдыма келгенде қалт қалт калч кач қалышты мен ойлай ойлойт окшойт моунчалык адам депші ештеңе кыла албайсыңар силер қорқытып алар известный адамдар тийсеңер эртең кесіліп кетесиңер ешкім ким силерди садыр жапаров өзі кестирип жиберет силерди каматып жиберет ошол керек пе не қылып не не зарыл силерге типа өзүңөрдү саясатчы кыласыңар анан кейін, могу 25-30 отуз жашка жакындап калган типа саясатты жаштар эй мелис мырзакматов киим садыр жапаров не кылып койду эле турсунбай бакир уулу э саясатты билбесеңер эмнеге аралашасыңар эй мындай тарыхты білбесен келечек замбирек менен урат дейт му у силер көк мелигиңерди ушудан далилдеп атасыңар тэ у кийин мурда булар эмне кылып койгондорун билип анан анан садыр нуркожоевич сиздин алдындагы пландарыңыз бойынша минустарды да айтып қояйын азыр референдум өткөрөбүз деп атасыңар референдум өткөрбөйсүңөр мурунку конституция кабыл алынган конституция менен шайлоо өткөргүлө эгер өзгөртүү киргизебиз десеңер алтынбек сулайманов жанар акаев сунуш кылган праймерис мягкий рейтингти киргизгиле партиялык системада ар бир адамдын фамилиясына мисалы бир бол партиясы номер он жети совет рустамбек уулу ушинтсеңер партиянын жүзүнчү тизмесиндеги адамга дагы добуш кебип алса шанс болот өткөнгө ал эми силер анда бир мандатный деп наоборот байларга көпөстөргө криминалдарга шанс түзүп берип атасыңар азыр любой жаш өзүнүн округуна барып добуш алып келе албайт мен мисалы азыр алайга барып туруп мага добуш бергиле десем мага миң адам добуш бербейт сен эмне кылып койдуң бизге суу чыгарып бериш керек жол салып бериш керек добушка канчадан бересиң дейт любой жерде ушундай жаштар келе албайт себеби акчасы жок кайра эле жанагы мисалы алайдан улан примов келет же болбосо ошол эле бизнеси бар бирок билими жоктор келет же болбосо криминал келет көлдөн жалаң же оштон кара суудан криминалдар келет ушул керекпи давайте партийный системаны калтыргыла праймеристи келтиргиле элдер көкмелерге добуш бербейт карап туруп эле ошол ушу тилек токтогазиевке деле жүз жетинчи турса деле элдер беш миң адам добуш берсе алдыга жылып кетет дагы депутат болот бир мандаттуу округга биз көргөнбүз ал кезде элдер сатылбайт болчу азыр ушунчалык экономикалык абал кыйын сатыла беришет андан кийинки же болбосо садыр нуркожоевич сиз эгер президенттикке барам десеңиз убактылуу премьер министр болбоңуз себеби ал жерде технический өкмөт түзөлү дагы балбак түлөбаевди коелу же президенттикке барбайм десе элдар абакировду коелу мындай нейтральный эч жака тартпаган бирок иште өзүн көрсөткөн адамды премьер министр кылып коелу мисалы балбак түлөбаевди койсо эч ким нааразы болбойт ал өзүн көрсөттү кризис менеджер анан сиз шайлоого даярданыңыз эгер президенттикке барам десеңиз а эгер президенттикке барбай турсаңыз анда премьер министрликти ээлеңиз депутаттардын санын азайтабыз деп силер матраимовдун планын ишке ашырбагыла наоборот біз депутаттардың санын көбөйтүшүбүз керек молдовия Грузияға окшоп депутаттардың санын көбөйтүш керек депутаттардың саны қаншалық аз болсо ошончолық парламентті сатып алыш оңой ошончолық премьер министр спикер болу оңой болады қандай түшінбейсіңдер мына кумтөр ледниктерді мөңгүлөрдү бузууда бир миллион доллардан берген жетимиш бир депутатка ошондой болбош үчүн бизге депутаттардын саны көп болуш керек депутаттардын саны аз болса оңой эле сатып алат кызыктар тараптар ошондуктан жүз жыйырма деген санга тийишпегиле эми айта турган сөздөр көп азырынча ушул жетиштүү мүмкүн болсо тараткыла жана садыр нуркожоевич сиз мурда мени менен сүйлөшүп турчу элеңиз азыр телефонуңузду өзгөртүптүрсүз эгер ойлоруңуз жаман болсо мен сиздин биринчи душманыңыз болом андыктан эл үчүн кызмат кылыз